урматтуу кесиптештер, мен дагы мына Улан Бердибаевичтин айткан маселесине кошулам. Ачык асман мыйзамын кабыл алгандан бери бизде 9 ай өттү. 9 ай өттү, Алмазбек Ахунжанович. Бизде эч кандай жумуш жасала элек. Кечээ мына Казакстандын президенти биз дагы ачык асман боюнча иштейбиз деп тапшырма берди. Эгерде Казакстанда ачык асман иштесе, биз үчүн өтө оор болуп калат. Ачык асман кабыл алынгандан бери эчтеке жасалган жок. Жанагы ведомстволук аралык комиссия жумушчу топ эмне кылып атат? Протоколдук тапшырма беребиз, өкмөттүк саат премьер-министр өзү келип отчет берсин. Эйр Манас өткөн жумада 49%-ын Pegasus британиялык бир компанияга саткан. Өзүбүздүн улуттук авиакаттам жок. Кечекидей болуп 3 рейс, 6 рейс чогуу Бишкек Ош токтоп калганда элдер эмне кылат? Жума сайын мына Ошко учкандар билет. Бир жагы 4000 сом, 4500 сом, 5000 сом. Бир жолу Ошко учканда 10.000 сом. Карапайым мугалимдер бар, жөн эле чиновниктер бар бул жака отчет үчүн келген. Алардын бир айлыгы, алар Ош Бишкек машина менен барабыз дегенде карапайым эл, өзүңүздөр көрүп атасыздар, 90% авария каякта болуп атат, адамдардын өлүмү. 2000 сомго түшүр деп биз тапшырма бергенбиз парламент. Бири дагы аткарбайт. Ушул уят да эмичи, ачык асман боюнча айтып коюп, аны жасаш керек, отуруп жарандык авиацияда эксперттер отуруп эле кат жазып, меморандумдарын түзүп иштеш керек.